طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها Ассаламу алейкум, урматтуу Куршап айылдын тургундары! Мына бүгүн сиздердин айылда чоң майрам болуп жатат. Бир топ жакшы жөрөлгөлөр башталган иштердин алды бүтүп, дагы жаңы жөрөлгөлөр, жакшы жаңы иштерди баштап атабыз. Ушу Куршап айылына ушундай чоң иштерди жараткан Асафа фондуна, ошонун негиздөөчүсү ушу шейх келген экен. Бул кишиге чоң ыраазычылыктарды билдиребиз. Алла Тааланын ыйык ушу мечит ушул жерге курулуп, жакшы бүткөн экен. Мындай мечиттер Кыргызстанда аз эле. Имараты да жакшы бүтүптүр. Эми ушул жерден Алла Таала дайыма сиздерди колдоп жүрсүн. Оорубаңыздар, сыркабаңыздар, элиңиздер менен аман эсен болуңуздар. Мына ушул ынтымакта жашап, ушу Алладан тилеп, ушу бир кыямат кайым болбосун, мынандай апаат бизге жакын жолобосун деп тилеп, окуган намазыңыздар дайыма кабыл болуп, ана ушу үй бүлөңүздөр менен бакыт таалай, ушу жакшылыкта жашап жүрүңүздөр. Ушу баардыгыңыздарга ийгилик, ден соолугуңуздар чың болсун. Рахмат сиздерге чоң. Ушул мачиттин касиети менен Куршапта чоң чоң иш чаралар болуп атат. Мына өзүңөр көргөндөй, азыр биз мектепке, интернатка капсуланы салып, ишти баштап келдик. Мына бул жерден азыр больницаны барып, ошол жерден дагы жакшы бир имараттар салынмакчы. Мунун баардыгынын ишке ашырган мына биздин Ибрагим Алиевич экөөбүз ушул жерде тааныштык, бири бирибизди билчү элек. Бул кишилерге, онун ошо командасы болгон менин мына Жалал укама, булардын да чоң рахмат. Жалпы ушул жерде биздин мына молдаке баш болуп, жалпы биздин Куршап элинин тургундары колунан келишинче жардам берди. Ушуларга чоң рахмат, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Эмне демекчибиз? Эң биринчиден, албетте, бул куттуу жерде ушул көп жаш балдарыбызды көрүп атабыз. Ошол жүрөгү иманга толсун, мындай руханий байлыгы бекем болсун. Биздин ушул отурган балдардын арасынан ошол Нобель лауреаттар буюрса чыккыдай болсун. Эң негизгиси, жакшы, мыкты инсандар чыгып, ошол бизди, мамлекетибиздин желегин бийиктикте желбиреткен чоң, зор инсандар болсун. Рахмат баарыңыздарга. الحمد لله رب العالمين، واصلي واسلم على اشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. مرحبا بكم واهلا وسهلا في هذا اليوم المبارك، يوم الجمعه، نفتتح هذا الجامع المبارك الذي نسال الله عز وجل ان يكون ممتلئ بالمصلين. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу Куршап айылынын тургундары, алыстан жакындан келген коноктор, Аллага чексиз шүгүрлөрдү айтышыбыз керек. Мына көптөн күтүп, көптөн самаган чоң мечитибиздин ачылышында, мына демөөрчүлөрүнө ушул жерди берген өзүбүздүн Мухтар акабыздардын менен биргеликте ачып отурабыз. Аллага чексиз шүгүр айтайлы. Бүт жакшы каалоо тилектер айтылды. Жуманын убакыты бир аз тар болгондуктан, биз ушул былтырлары айылдык кеңештин депутаттары менен биргеликте ушул айылыбызга жакшы өзүнүн демөөрчү болуп, жакшы салымдарын кошкон жарандарыбызга «Ардактуу атуулуу» деген наамды берүүнү сүйлөшкөн болчубуз. Уруксат берсеңиздер, ушул номинациядагы ардактуу атууларды бир кезектен берип чыксак. We once had a teacher, the teacher of teachers. He changed the world for the better and made us better creatures. Oh Allah, we've shamed ourselves, we've strayed from Al-Mu'allim. Surely we've wronged ourselves, what will we say in front of it? Mu'allim. He was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad, mercy upon mankind. He was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad, mercy upon mankind. He prayed while others slept, while others ate, he'd fast. While they would laugh, he wept until he breathed his last. His only wish was for us to be among the ones who prosper. Ya Muallim, peace be upon you. Truly you are our teacher. Muallim.